Екінші ауызашарды ашып отырмыз. Нәбіл ағамыздың отбасы беріп отыр екен. Асылбек, Исабек бауырымыз. Алла бұл кісілерден разы болсын. Осы ораза айында, Алланың нұры жауған айда, дұға тілек қабыл болатын айда басқалар үшін, бауырларымыз үшін дұғаны көп жасайық. Алла Тағала сіздерге осындай ораза, құлшылық, ауызашар нәсіп болғаны сияқты, осы Батыр ауылында 20 мың адам тұрады екен. Барлығына осы жаңа құлшылық, ораза ұстау, намаз оқу, мешітке келу, жақсылық жасау нәсіп етсін. Алла Тағала Иса бауырымыздың ықыласпенен берген ауызашарын қабыл етіп, есесін Алла жеткізсін, несібесі мол болсын, екі дүниенің абыройы нәсіп болсын. Әуелі Алла қолдасын, аман болсын отбасың, еш жамандық болмасын, тоқшылық болып халықта бейбітшілік орнасын. Адал болып ұл қызың ата анасын сыйласын. Ауызашар беріп жатқан балдарға беріп жатқан батамды Алла қабыл ет. Беріп жатқан садақаларым қабыл болғай. Әмин, Аллаху акбар.